Ассалому алейкум, урматтуу Бостон Тоо YouTube каналыбыздын катталуучулары, урматтуу мекендештер! Көрүп турганыңыздардай, биз ушундай инкубатор аппараттарын жасап баштадык, достор. Аппаратыбыз үчтүк пеноплекстен жана 2 5 болгон рейкадан каркас токулган. Каркас өтө сапаттуу, эки вентилятор, эки лампочка жана эки полкасы бар. Аппаратыбыз полуавтомат, достор. Кечинде ушундай көтөрүп койгон болсоңуздар, эртең менен ушундай кылып түшүрүп, могул жерине болтту катырып коесуздар. Аппаратыбызга 150дөн ашык тооктун тукуму батат, чоң кичинесине карап. Индюшканын тукуму 100дөн ашык, 105ке чейин тукум батат, достор. Өрдөктүн, бөдөнөнүн жана каздын тукумдарын дагы ачырсаңыздар болот. Жана свет өчсө, өзүнүн температурасын 8 саатка чейин кармап берет. Ушундай влагомерди кошо монтаж кылабыз, достор. Айта кетүүчү нерсе, ушундай терморегулятор жана ушундай блок питания иштетебиз. Заказ берүү үчүн экрандагы номерлерге байланышыңыздар. Аймактарга, региондорго жана областтарга салып жиберебиз. Баарыңыздарга ассалам алейкум.